Ассалому алейкум, достор, урматтуу мекендештер, «Базар ааламы» каналынын катталуучулары! Бүгүн биз Бишкек шаарында Пригородный мал базарындабыз. Апта күнүнө ишемби, 11 декабрь 2021 жыл. Кой, музоолор чыгардык, эми уйлар жагы келдик. Мына, достор, мына соода болуп атат окшойт. Мына уй канчага болуп атат соода? Жок, сиз түшкөн жоксуз, шеф. Канча сурап атат экен буга? Канча болуп атат деп? Жөн коюңуз анда. Шеф, сиз канча сурап атасыз кунажынга? А, 60 000. Жакшы, көптөр айткысы келбей аткан. О, кунажын сиздики беле? Сиздики кайсы? Оларбы? Музоосу мененби? А, канча сурап атасыз буга? Музоосу менен 130. Бул канча болду туулганына? 15 күн. А, канча сүтү бар эми мунун? 15 литр сүтү бар. Канчаны тууду бул уй? Төртүнчүсү. 130 000 дейт. Желиндери базар баа бердиби? Канчага бербедиңиз? 110. Канчага болот эми? 120 000 дейт. Мына, музоосу менен. Музоосу эркек бургачыбы? Эркек. Жакшы. Мооздасызбы? Бул канча? 75. 7 айлык бооз экен. Канчаны тууган? Ичиндегиси экинчиси. Ичиндегиси экинчиси, бирди тууптур. 75 000. Мынакей. А могулчу, таргылы сиздики эмес? А бул сиздики байке? Ээси жок. Бул уй кимдики экен? Сиздики, шеф? Канча сурап атасыз? Ассалому алейкум, кандайсың? Жакшысызбы? Баасын ушу 75 деп атам. 75 000. Бооз окшойт, а? Бооз, 7 айлык бооз. 7 айлык бооз, 18 литр сүт берген уй дейт. Мына, канчаны тууптур бул эми? Ичинде бешинчи баласы. Ичиндегиси бешинчи. Базар баа бердиби? Базар баа ар кандай берип атышат. Канчага болот эми? Ушу 72ге болсо берип салайын деген ой бар. 72ге. 68 берип тур. А могусу кимдики? Ал дагы бооз. Канча айлык? Ал дагы 7 айлык. 7 айлык бооз. Бул биринчиси, экинчиси тууп? Ичиндеги экинчиси болот. Ичиндеги экинчиси. Буга канча сурап атасыз? Аны 80. 80 деп туруп түшүрүп беребиз дейт. 7 айлык бооз. Жакшы. Жок, номерди айтыңыз анда. Номерди айтпай эле коеюнчу. Мына. Канча айтты эле? Макул. Сатылды бул? Канча? 80ге кетти, э? 80 миңге сатылыптыр. Ой, күндө жакшы көрүнбөйт экен да биякта. Жакшы. Мына жерде бир швейц кунажын турат. О, кунажын кимдики? Канча сурап атты буга? 80 000 сом. Мына, 7 айлык бооз экен. Порода швейца бул, а? Швейц порода. 80 000 дейт. Так, а бул кимдики экен? А, музоосу менен. Мунун ээси жок. О, алынган го дейм. А сиздердики эмеспи бул? Канча сурап атасыз музоосу менен? Музоосу менен 90 000 сом. Экини тууган окшойт мына. Жакшы. Азыр мына айнанын ичине киребиз, аяктарды тартып. О, кунажын да сиздики өзү? Я кунажын да сиздики? Мунун ээси жок. О, кунажын чоң го. О, кунажын кимдики, байке? Канча экен бул? 135. Боозбу? Канча айлык? 1 айда тууйт дейт. Бул породасы кандай эле? Порода ала-тоо. А мына кунашыңчы? Сиздики эмес, а? 135. Мына желин таштап коюптур. Чоң экен. А мынасы кимдики? Сиздики? Канча сурап атасыз? 140 000. Мына музоосу менен. Канча айлык бул музоосу? 1 жумалык экен, а? Канчаны тууду бул? Биринчи тууду. Канча сүтү бар анын? 18 литр сүтү бар экен. Мына биринчи туут. 140 000 сом. Бул канчага болот эми? Бере турган жериңиз. Түшөсүз да? Бере турган жерим 130. 130 болот, а? Номер бересизби? Айтыңыз. 222. 0222. 12 27 23. 12 27 23. Достор, чала бересиздер мына. Музоолу. Канча болду экен, байке, бул? Канча сурап аттыңыздар? Мында бир шведский атат. Бияка, бияка. Канча экен, байке, куназы? 85. 85. Куназы. Так. Не болду, байке? Кунажын сатылды го дейм ла. Канча болду экен бул кунажын? 80. Алынды да? Канчага кетти? Кетти жакшы эле. 80 000 дейт мына. Жакшы. Уйду канча сурап атасыз, шеф? 70. 70 000. Жакшы. Бул кунажын канча болду? Канча сурап атасыз? 65. 65 000. 65 000 дейт. Байга, канча экен бул токобуй? 75. Канчаны тууган бул? 75 000. Мынакей базар. Бул жерде музоолуу үй турат. Канча экен, байке, бул? Ээси жок, а? Ээси жок дейт. Ылдый жак тартайык анда. Бул жерде кунажындар. Ала кунажындар. Кимдики булар? Сиздердики эмеспи? Кунажындардын ээси жок. Мына. Кунажындардын ээси жок. Ассалому алейкум. Канча сурап атасыз? 85. 85 000. Онда болгон ой. Индер бар машинада. Канча болду? 65 сурап атасыздар, а? Канчаны тууду бул? Бооз го дейм, а? 5 ай болду. 5 айлык бооз 60ка болот дейт. А могу кимдики экен? Так, мынакей. Сүттүү экен. Ээси жок мунун, а? Ээси жок. Канча экен бул? 120 000. Так. Бүтөрөм, сен эртең алып чыгасың. Алынды байке бул? Канча болду? 65,5. 65 500 алыныптыр. Олардын жок го. Экен. Ассалому алейкум. Канча экен бул? 82 000 болду. Алынды? Алынды. 82 000. Мынакей. 82 000. Боозго дейм, а? Боозго окшош. Сойсо эми болот. Боозго окшош, сойсо дагы болот дейт. 82 000. Канча экен бул? Мына жер. Ошонун өзүнөн 85те. 85тен. Экинчи туутта. Экинчи туут кунай. 7 ай, 8 ай бооз. 7-8 ай боозбу бар, а? Жакшы мына. Канчадан болот эми булар? 82. 82ден болот, а? Номер бересизби? Номер ушу нак жеңе бар да, ошо жакшы болот. Жеңе, номерди айтыңыз. Ал номер бар болуш керек сенде. 0703 533 533 455. Бооз кунажындар, достор. Караңыздар. Үйдө дагы бар дейт. Чала бересиздер. Мындан да жакшылары бар, а? Жакшы. Так. Мына жерде биринчи туут кунажын окшойт. Кимдики экен бул? Бул канча болду кунажын музоолу? Баарынын ээси жок. Мен эле калп айтпай эле айтып атпаймын. Канча экен, байка, булар? Ээси жок. Жакшы. Алар кимдики? Ассалому алейкум. Дагы бир жолу сурайм. Берчи. 110 000. Канчадан сурап атасыз? 150дөн, а? Токол уйларына. 145тен берем дейт. Мен 110дон бердим. 110дон бердиңиз сиз, а? Ба. Канчадан болот эми булар? 150ден кичине. 145тен берем дейт. 150дөн кичине түшөм дейт. Мынакей. Мындай уйлар. Достор, видеону аяктайбыз. Видео жакса, лайкты басыңыздар. Биз жылкы жакка кеттик эми, жылкы базарга.